Сооратуучу Кудай, 24-октябрь. Жакшы иштерди адам эмнеге кылуусу керек деген суроого эмне деп жооп берет элеңиз? Кудайга жагыш үчүнбү? Абийирди тынчтандырыш үчүнбү? Сиздерге бир жоопту сунуштап көрөйүн. Биздин жакшы иштерибиз бизде момундукту тарбиялайт. Чындап эле орозо кармайбызбы, сыйынабызбы, кары картаңдарды жолдон өткөрүп коебузбу, наныбыз менен бөлүшөбүзбү же башка иш кылабызбы? Мунун баары бизде момундуктун пайда болуусуна жардам берет. Мен өзүмдү көрсөтүп, Теңирдин алдына канчалык ак ниеттүү экенимди, анын осуяттарын аткарып жатканымды көрсөтүү үчүн эмес. Мен ушуну кылып койсом, Кудай мени көбүрөөк жакшы көрүп калат деп дагы эмес, момундук үчүн. Теңирибиз ден соолук бербесе, орозо кармай албасыбызды биз билебиз. Теңир бизге чыныгы сүйүү бербегенде, биз башкалар үчүн сыйына алмак эмеспиз. Теңир бизге күч кубат бербесе, биз эч кандай жакшылык кыла албайбыз. Мунун баары үчүн биз Кудайга ыраазычылык билдирип, момундукта башыбызды ийебиз.